Ассалому алейкум, кыргызстандыктар! Амансыңарбы, тынчсыңарбы, ден соолуктар жакшыбы, иштер болуп атабы? Мына, Аллага шүгүр, Москвада Ильяс таксиде жүрөм. Туугандар, мына, Кыргызстаныбыз өтө өнүгүп атат, Аллага шүгүр, процесс жакшы кетип атат. Президентибиз Садыр Жапаров Нуркожоевич командасы нелер жакшы иштеп, өнүгүү жакшы болуп атат. Мына, акыркы бир айдын ичинде кылган сапарлары Европага, Кореяга, мына, Кытайга өтө көп мындай жакшы, активный иштеп атат командасы. Кыргызстанда, мына, Камчыбек Ташиев Кыдыршаевич, Акылбек Жапарович Усенбекович, ошол командалар жакшы иштеп атат. Келгиле, көбүрөөк дуба кылайлык, бүтүн дүйнөдө мусулмандарга дуба кылайлык, Кыргызстаныбызга дуба кылайлык, Орто Азияга, коңшу өлкөлөрүбүзгө. Биз ар маал дос болуп, коңшу өлкө менен жакшы ынтымакта жашасак, кийин биздин өлкө чоң, күчтүү болот да. Мына, 30 жылдан бери коңшу өлкөлөр менен болбогон договорлор болуп атат азыр. Мына, аябай сүйүнүп атам. Президентибиздин командасы өтө күчтүү иштеп, Аллага шүгүр деп дуба кылайлык. Алла Таала Кыргызстаныбызды, Кыргызстан элини, Орто Азия элин эң күчтүү, экономикасы күчтүү, адилеттүү элден кылсын. Мен көп видеодо айтканмын, Кыргызстаныбызга үч нерсе главный: биринчи очередь адилеттүүлүк, экинчи очередь армия, үчүнчү очередь экономика керек. Мына, үчөө тең болуп жатат бизде, Кыргызстанда, Аллага шүгүр. Аябай сүйүнүп, мындай эмне кылып атам. Мына, Москвада жүрөбүз, такси балдар менен сүйлөшөбүз, доставкада сүйлөшүп, эмне кыласың эми десем, Кыргызстанга кетем, өзүбүздө өнүгүү болуп атат, кичине бизнес ачам дегендер көп. Алла Таала ошолорду ишин ийгилик кылсын, бизнесин ийгилик кылсын. Кимдин эмне жакшы ниети болсо, ниетине жеткирип, видеону таратып койгула, каналыбызга катталгыла.